Мана пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдын ала көргөчтүгүдөн ошол нерсени бүтүн сахабаларга айтты. Бирок биз, сиз эмне кылышыбыз керек экен? Итаат кылбады сахабалар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабалары капырларды жеңди. Жеңгенде, жеңип бүткөндө баардыгы ошол үлүш алганга чуркады. Мана, альхамдулилля, биз жеңишке жеттик, ийгиликке жеттик. Мана биз энди не кылсак, ыктыяр бизде болду дегенде, ошо жаачанчылар дагы, Ухуд тоосунун арты жагында тургандар, алар дагы эмнеге, үлүшкө чуркашты. Баягы капырлардын канжар кылычыга тосмон бүтүн ушул алтын күмүш чыкканда, ошол жерден сахабалардан бирөө айтты: «Эй, урматтуу сахабалар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деп осуят кылды бизге? Биз жеңсек дагы, жеңилсек дагы жылбагыла деп айтпады беле?» дегенде, сахабалар көбү: «Жок, биз жеңдик, жеңишке жеттик». Баягы жака баары чуркап кетип калды. Ошондо Халид деген сахаба бар, өтө динге кире элек маалда баягы опыттуу, мындай айтканда, жүдө опыттуу киши да, гайри дин, капырлардан, капыр да, убакта динге келе электе. Ошол кишилер эмне кылды? Жаачандар түшкөндө артыдан айланып келди, артынан бүтүн сахабалар кырып салды да. Мына, көрдүңүзбү? Ошондуктан бул жерде айтайын деген максат эмне? Сиз менен биз ошо бири бирибизге, ажы башчыларыбызга, ошол канадагы, комнаттагы амирлерибизге итаат кыла турган болсок, Алла Таала Куранда эмне дейт? Э, Аллахым эпенделер, силер Аллага итаат кыла ва пайгамбарларга итаат кыла жана улил амри минкум, силердин үстүңөрдөгү кимге, баштыкка итаат кылгыла деди. Ошо итаат кыла турган болсок, биздин жүрүш турушубуз иншалла өтө жеңил болот. Ошо ажы башчылар кандай не айткан болсо, ошону кылайлы. Мына, кече жакында ошол жерге барганда, Кабанын алдыда сүрөткө түшпөгүлө десеп айткан ажы башчылар. Ошол айтып отурса дагы, бул биздикилер, кыргызбыз да, өзүн желегин кой, ошол жерде хатта полициянын нелерге да баш бербей койду да. Баш бербей койгондон кийин аларга баары бир эч кандай чатагы жок. Сиз ажыга келдиңизби, Кыргызстандан келдиңизби, Кытайдан, олорду кызыктырбайт. Экөөнүн ушундай эри катына барып туруп, келерке тыгып коюптур да. Мына, түрмөдө жатып кетип, камап койгон да. Ушу кимге керек да ушул нерсе? Бул адамдар ол максат менен барган жок эле, бирок сүрөткө түшүп алайлык деди. Сүрөттүн аркасынан кой, болбойт, өчүр десе, өчүрбөй койду. Баш ийбештик кылгандан кийин, мына сага баш ийбештик болсо да, барып киргизип койду да, келер кегиче ошол жерде камаканасында жатты да, туугандар. Ошондуктан баягы бизге айтат, эскертет. Ошол жерде өзүбүздүн башчыбыз ошол жерде кандай айткан болсо, ошого итаат кылышыбыз керек. Биз да ошого итаат кылабыз. Каала берсе, сиз менен биз баарыбыз ошого итаат кыла турган болсок, биздин жүргөн турганыбыз жеңил болот. Мына саатта бул жерге чыккыла, фалан жерге зияратка барабыз деп, ушул саатка жетип калышыбыз керек да. Токтоп калайын, мындай кылайын деген нерсе болбош. Анан аркадан сөз болбош керек да, бизди таштап кетип калыптыр деген нерсе. Ал арабтардын ушундай бир жаман адаттары да бар да. О, сизди кылбайт, муну саат деди, болду. Бул саатка биз баягы немецкий немеде туруп калышыбыз керек да. Айтканын айткандай кыл. О, калып кетти, атасы калды, баласы кетип калды деп карабай калат да. Мына ошондуктан, туугандар, мына саатка берге барабыз, мына пайгамбарыбыз несиге барабыз, бул жерге барабыз дегенде, саат саатын бир күн алдын сиздерге эскертип турабыз. Могул жерге зияратка барабыз, могул жерде барабыз, коебуз деп турсак, ошого амал кыла турган болсок, баары ушу айтылган программадагы нерселерди зыярат кылып, пайгамбарыбыз жүргөн жолдорунун, мечиттерин баарын иншалла зыярат кылганга жетишебиз. Эгер баягы сиз менен бизди бир адамдыкы калып кете турган болсо, ушунча адамды отказ кылып бериши мүмкүн. Аларчы: «Биз силерден убактыбыз бүттү», — деп коет да, көрдүңүзбү? Анан бир саат, жарым саат бул адамды күткөндөн кийин биздин зыяратыбыз толук болбой калат, экинчи мечитке бара албай калат, үчүнчү мечитке бара албай калат. Максатыбыз эмне? Ошо пайгамбарыбыз жүргөн жолдоруну, баскан жерлерини, салган мечиттерге, кол тийгизген мечиттерин баарыбыз көзүбүз менен көрүп келиш да максатчы. Мына ошондой болгондон кийин бири бирибизге итаат кылайлык, айтканга моюн сунайлык. Иншалла, аман эсен барып келишти Алла Таала баарыбызга насип кылсын. Алла Таала баарыбыздын кылган ишибизге Алла жеңилдик берсин. Кудай Таала омуруңуздарга, рызкыңыздарга Алла береке берсин, ден соолук берсин. Мына сиздер ушинтип атам кетип баратты, энем деп туруп, ушундай аракет кылып, бала чакаңыз атам ушу зыярат кылып келсин, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүргөн жолдорун көрүп келсин деп, жакшы максат, жакшы тилектер менен мына сапарга сиздерди аттандырып отурат. Ошону актап келе турган болойлук да. Актап, ошо баардык амалдарга жетишип, мүмкүн барыча зикир, пикир, дуада болушубуз керек. Намазга бекем болуп, тахажжуддарга барып, ошондой кылганга эмне кылышыбыз керек экен? Аракет кылайлы, балдарыбыздын берген акчасын актап келелик. Кандай дейсиздер? Туура, иншалла. Кана, бир дуа кылайлыкпы? Бисмилля. Медек. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. Ya Allohim, safarimizni bexatar qilgin. Alloh o'zing жеңил qilgin, oson qilgin. Mana shunday jamoat Alloh taolo sening ulug' joning аттан o'tiradi. Xudo taolo barini tilagan tilaklarimizni, oylarni maqsadimizni Alloh o'zing bergin, жеңил qilgin. Aman esen qabul bo'lgan umralardan Alloh barini nasib qilgin. Yil bo'yi haj umraga borish Alloh taolo barini nasib qilsin. Elimizga, yerimizga, yurtimizga, mamlakatimizga Alloh tinchlik, omonchilik bersin. Fitnadan, fasoddan, buzuqlardan Alloh taolo eli yerini saqlagan bo'lsin. Barimizning bola chaqamizga ta qiyomatga keladigan urpaqlarimizni haj umraga Alloh nasib qilsin. Xudo taolo farzandlarimizni olimlardan, qarilardan, hojilardan bo'lishni Alloh nasib qilsin. Ota enani hurmatlagan, ota enani siylagan, sizni bizni shunday hurmatlab bola chaqa jo'natayotgan bo'lsa, bulardan dag'i kelgan zurriyatlari, urpaqlari ota enalarni jo'na haj umraga jo'natadigan iymondu ota enani hurmatlagan, siylagan iymondu ul qizlardan bo'lish Alloh nasib qilsin. Umrlarini uzun qilsin. Ota enani hurmatlab yaxshilikni ustida yurishni Alloh nasib qilsin. O'shunday sizga bizga xizmat qilganday qilib bola chaqalarda bularga xizmat qilsin. Hajga jo'natsin, umraga jo'natsin, topgan tashinganni Xudo taolo baraka bersin. O'shunday topgandan yaxshilikqa Allohning yo'lida sarf qiladiganlarni qilsin. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi va zurriyyati ajma'in at-tayyibin at-tahirin. Walhamdulillahi robbil alamin. Amin bi rahmatik. Allohu akbar.